Ассаламу алейкум, достор, амансыздарбы? Бүгүн 27-март 2025. Nokia Мас курс маалыматтарын беребиз. Түштөн кийин саат 3төн 50 мүнөт өттү, банктар жабылайын деп калды, туугандар. Анда эмесе сиздер видеого киргенде класс басып туруңуздар. Бакай банкта доллар 86,50 болсо, евро 93, рубль 1,017 дейбизби. Дос Кредо банкта доллар 86,40 болсо, евро 93,30, рубль 1,015 тыйын дейт. Оптима банкта дагы доллар 86,50, евро 93, рубль 1,015, 0,1,5 деп койсо дагы болот, туугандар. Айыл банкта дагы 1,01,5 экен, туугандар. Жакшы нерселерден жазып туруңуздар, достор. Мына банк Компаньон, мына Магнит акча алмаштыруу жайында 1,01ден экен, туугандар. 1000 рублүң 1000 сом, 1010 сом болот экен ошондо. Аман болуңуздар, видеону бөлүшө кетебиз группалар менен, кол кошуну, жора жолдоштор менен. Достор, аман болуңуздар. Сиздер менен Дастан Асанов.